Söz talaşıp öz oyun kurgup atkan baldar Karasuu rayonunun Kırgız Çek ayılındagı mektep gimnaziyasının okuuçuları. Алар кесипке багыт берүүгө багытталган клуб түзүп, бош убактыларын ошол жерде ой максаттарын, пландарын бөлүшү менен өткөрүшөт. Учурда которомочуларга талап көп деле болбой атат себеби? Окуучу балдар Юзофош коомдук бирикмеси уюштурган окуулардан өтүп, мектептеги маселелерди талдоо жана аны чечүү үчүн каражат тартууну өздөштүрүп, грант алууга сунуштама беришкен. Биз bir koygoy da aldık, al koygoy şu mektebimizde özüzkö çakan neme kurguz geldi de okuuçular menençe bir kabinet kurup ошол кабинетте даярдан кылып келди. Юзофош коомдук бирикмеси гимназия комплекси сунуштаган 2 долбооруна акчалай жардам көрсөтүшкөн. 2 команданын акчасын бириктирдик. Биз ошол акчаларды бириктирип туруп, ошол кабинет, ошол кабинетти жасадык. Буларды сүрөттөрдү өзүбүз тарттык. Анан ошол чет бизге жардам берген спонсорлорго, спонсорлордун акчасынан ошол парталарды, шкафтарды алдык ошол акчага. Калганын өзүбүз колубуз менен эле жасадык. Клубтун түзүлүшү айылдык жаш балдардын жарандык активдүүлүгүнүн эле көрсөткүч эмес, алардын өз жашоосун өзгөртүшүнө катышуусу маанилүү экенин түшүнгөндүгүндө. Өз демилгесин түзүп, өз колдор менен жасалгалап алган бул клубта балдар бош убактыларын пайдалуу өткөрө алышат. Бул жерде кабинетти ачып, өзүбүз жасап, муну түнү менен жасап, анан кийин 11 кечен жасап кетип, аябай бактылуу болгонбуз да. Жана бул жерге келгенде биз бардыгыбыз сүйлөшүп, бири-бирибизди окушуларчы, мындай профессия кесиптерди талкууга алабыз да өзүбүзчү. Анан кийин биздин эжекебиз жардам берет да, биздин ошол кесиптин адамдарын алып келгенинчи, ошол кесипте адам менен сүйлөшүп, биз ар бир кесиптин өзүнүн кандай маанилүү экенин түшүнөбүз да. Ушундай эле окуучулардын демилгеси менен Юзофош коомдук бирикмеси Сузак районунда номер 77 Түмөнбай Байзаков атындагы орто мектебине да кесипке багыттоочу борбор ачкан. Биздин мектепте библиотека бар негизи, бирок ал кичинекей жалаң китептер бар, кирип окуп отуруп чыга турган жер жок болчу. Ошондуктан биз ошко барганыбызда командабыз менен келишип ушул чечимди кабыл алганбыз. Ушул нерсе бизге керек деп. Максатыбыз окуучулар бош убактысында ошол жака келип окуй алса, бүтүрүүчү класстар 9-11 ОРТ экзамендерине бош убактында даярданышса деген максатыбыз. Коомдук бирикменин бул долбоорунун максаты мугалимдер, ата-энелер жана окуучулардын байланышын күчөтүү болгон. Ошондуктан ага мектеп директору, мугалимдер жана ата-энелер да катышкан. Алар окуучулар жана балдар менен мамилени жакшыртуу боюнча сабакты алышкан. Ата-энелерге сабак өткөндө баягы азыркы жаш муун менен анан чоңоюп калган муундун ортосундагы аралыкты жакындатты да. Себеби дегенде көбүнчө ата-энелер азыр эмне кылбайт? Балдарын укпайт, анча угушпайт. Ошондуктан көпчүлүк ата-энелер миграцияда болуп калат. Биз бул сабактардан ата-энелерге өткөндөн кийин ата-энелер көп ыраазычылыктарын билдиришти. Мен билбей жүргөн турбаймынбы, баламдын ичинде кандай көйгөйлөрү бар, мен укпай аткан турбаймынбы деп ушундай нерселерди айтышты да бизгечи. Эми бул сабактарды биз дайым өтөбүз биздин мектепте. Өтүлөт да, дайым өтөт. Бул 5-чи класстан баштап 11-чи класска чейин ата-энелерге өтүлүшү сабактар өтүлөт. Эми бир сөз менен айтканда бала жеке өнүгөткөн. Коомго пайда алып келе турган болуп жеке өнүгөткөн. Ушул уюмга ыраазычылык билдиребиз биз дагы ата-эне катары. Ал эми Ош шаарынын 21 жаштагы жашоочусу Факриддин Камилов коомдук бирикмеге окуучулардын коопсуздук маселесин жакшыртууга көмөктөшүүнү суранып кайрылган. Ал Ош шаарындагы 2 мектептин окуучулары арасындагы рекетчиликти алдын алуу жана аны жоюу боюнча долбоор жазып, аны ишке киргизген. Нышаново мектебинде рекетчиликти токтотуу үчүн, коопсуздукту, мектепти коопсуздук күчөтүү үчүн камералар орнотулду. Негизинен Юзофош тарабынан 2 камера алынып берилди, андан сырткары ошол мектептеги бүт бар жоктогу камераларды зымдар жаңылап берилди. Бул жарак сабалы келип калган экен. Нариманова мектебинде болсо окуучулардын өздөрүн демилгеси менен атайын тиктоктору тартышып, если ушундай эрекетчилик болуп калса кимге кайрылса болот, же болбосо кантип кайрылса болот деген максатта информирование иштери жүргүзүлдү. Вы можете наблюдать, эти камеры вот здесь, они установлены по территории всей школы, в буфете и на каждом этаже нашей школы.
Fakreddin коомдук уюмдар жашоосу өзгөрүүсүнө зор таасир эткен жаштардын бири. Ал мектепте окуп жүргөн учурунда түрдүү уюмдардын окууларына катышып, өз жөндөмүн ачып, долбоор жазууну өздөштүргөн. Азыр болсо Юзофош коомдук бирикмесинде долбоор жетекчиси болуп, аймактагы башка жаштарды да өнүгүүсүнө салым кошууда. Региондордон окуткан биздин балдар шаарга келип студент болушат. Окуп тапшырышат. Анан баягы жарандык активдүүлүгүн уланткысы келишип, бизге волонтер болушат. Юзофошко келип. Анан ошо балдардын бири Фахриддин. Жөн эле долбоорго катышкан бала. Өзү эмне уялчак, жөнөкөй бала болчу. Анан азыр өзүнүн оюн айтып, өзүнүн ушундай долбоорлорун ишке ашырып, бүгүн бизге уже коллега болуп, биз өзүбүздү анын жумушка алып, андан ары дагы үйрөтүп атабыз. 15 жыл аралыгында Юзофош коомдук бирикмеси 60 миңге жакын жаштар камтылган 80 ири долбоорду ийгиликтүү ишке ашырды. Ошондой эле жаштардын 400дөн ашуун социалдык жана 200дөн ашуун бизнес демилгелери колдоого алынып, жүзөгө ашты. Миңден ашык жаңы жумуш орундары түзүлдү. Ош жана Баткен шаарында 2 жаштар креатив хабы ачылуу алдында турат. Юзофош коомдук бирикмеси өлкөбүздүн 6 облусунда ишмердүүлүк жүргүзүп, республикалык деңгээлге чыга алды. Мектеп окуучулары үчүн ийгиликтүү иштеп жаткан бул долбоорду Юзофош коомдук бирикмеси Helvetas Швейцариялык эл аралык кызматташуу уюмунун колдоосунда ишке ашыралды. Алар биздин мамлекетке өтө чоң салым кошуп атышат. Эмне дегенде булар көпчүлүк эле жаш балдар менен, окуучулар менен байланышты аябай тыгыз байланыш куруп атканы мага өтө жагып атат. Ошон үчүн биздин баягы самопознание, саморазвитиеси жок окуучуларыбызга аябай таасирин жакшы тийгизди. Эмне дегенде көпчүлүк балдарыбыз уялчак, сүйлөгөн балдарыбызды дагы сүйлөтүп, өзүн оюн туура айтууга өтө жакшы салым кошушту. Ошон үчүн терең ыраазычылык Юзофошко.